Bizde bizdin üy bülö jaŋылыктары салмасыздар ба? Айтпаста аргам калбады. Себеби күйөө машина алгандан бери биз машинанын каранында эмес, көлөкөсүндө калдык дегеним мага көрсөтүлгөн камкорлугун машинасына көрсөтөт. Машинасынын жүрүшүнө карай кайсыл жагы бузулуп жаткандыгын сезе билет. Эмнеге менин жанымда мындай түшүндөйт? Күйөөмдү мени картайып бара жаткандыгын эмес, машинасынын эскирип бара жаткандыгы убайымдатат. Себеби басы түшүп кетеби деп коркот. Ошондо менин баркым эмне болмок? Бирок кеч андан баштан эле моюнума алуум керек күйөөмдүн машинасынын баасына караганда менин калыгым 14 эсе арзан. Ошол эсе да кылган эмгегим машинага салыштырмалуу 100 эсеге көп. Үйдө кылган оокатым аздай, арасында парковщик, мойщик, пистолетчик алдыдагы терезеден артты карагычта болом. Эң өкүнүчтүүсү тилекке каршы бул кызматым үчүн 1 сом акы албайм. Мага караганда мойкада дөңгөлөк жууган мужике 350 сом берүү ага алдаганча приятно. Мен жолдошума мени танда же машинаңды танда деп суроо берүүдөн корком. Себеби ала турган жолумду билем. Урматтуу эркектер коому, ары жакта сиздер машинаңыздарга кандай карадыңыздар эмес, жубайыңызга кандай карадыңыз деп сурааларыңыздарды унутпаңыздар. Унаа 18878 баракчасы Достук айылы, биздин үй бүлө жаңылыктары кийинки